Кыла турган нерсе бул кылынат действительно, но бирок биз баарын уже ар ким таап койгонбуз да, билесиң. Таш эрисе, эл жумшарса, атка минсең, анан баары болот. Жанагындай алтын палтын жок эле, жайдак эле бир басмайыл менен тартып алып эле эме отуруп алсак. Биз боевой эрлерге отурабыз, зачем жумуш алып качыранды жок. Бир топто турсак эле жеңиш биздики болот. Любое время 40 айгырды минип алып, 40 жигит көчөгө чыксак эле, кетчүлөр кетет, каччылар качат, алчылар калат да. Ошо күн жакындап келатат, буюрса, может, ушулай да болуп кетеби. Биз мындай эле бир диверсанттарды жиберип туруп эле рубильниктерди өчүрүп салабыз, мына десяткаларды автобустар келгенче бүт токтойт, бүт машинаң дагы, заправкаң дагы, жашооң. Мен кыргыз элин башкарып атам деген акмактардын баардыгын оозуна таш кабып кире турган учур келип калды, брат. Аларды камчылайбыз, өлтүрбөйбүз, камчылайбыз, ордун көргөзөбүз да. Самый основной жанагы биринчи жүргөн костякты топтош керек да. Ошол костякты биринчи топтош керек, андан кийин иш кетет анан жеңил. Бир оговорка, бир мнение, баш бириктириш керек, башка вариант жок. Баарынын эле ой максаты бир да, только надо начать дегендей. Ячейкалар көбөйдү да, бизге окшогон. Буйруган күнү келет баардыгы. Ошого даяр бололу деген ойдобуз да. Ооба, биякта деле баардыгы уже үзүлүп калды баардыгы. Ажыларга айттым, эме койгула дедим, прогон. Муфтий болсо, эч ким жаназасын буйрмайы жок деп. Туура. Сен максат эмне болот? Максат болбойт. Максаттын ордуга мен барам, муфтийдин ордуга мен барам да, муфтий болуп. Башындагылар эле чогулуп эле бир чечимге келсе эле болду, анан калганы ыйлешет да. Келет келчүлөр, келбечилер келбейт. Хорошо, биякта деле чогулчулар бар да. Орозого чейин бир чогулуп туруп, бир тыянактуу чечимге келип алсаңар, анан орозодон кийинкиге уже ход, коридор ачык да.